шаардагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн муниципалдык органдарга баруунун, кезекте туруунун, телефон чалуунун жана өлкөн убакытты кетирүүнүн эми кереги жок. Азыр бары жөнөкөй болуп калды. Ош Сити мобилдик теркемеси App Store жана Google Play'ге акысыз жүктөп ал. Өзүңдүн онлайн кайрылууларыңды жөнөт. Шаардык кызматтардан 14 күн ичинде сөзсүз жооп аласың. Эгер мөөнөт өтүп кетсе, Ош шаарынын мэриясына кайрылууга болот. Муниципалдык кызматкер айып төлөө аркылуу административдик жоопко тартылышы мүмкүн. Шаар көйгөйлөрүн чечүүдө активдүү бол.